Қарасөз сөз 1948 1948- жылы жазылған манас кетеві қайрадан басылып чыкты көн өрбіс мұрасын айланған бұл өмгектен жаштар эбегейсиз таалим тарби алса орын айтышат оқымышты олар. бардыгы бардығы әлі Манастың чыгарманы шығарманы оку койбайт а жалпы ал изилдөөчүлөргө жалпы мектеп окуучулары үшін, студенттер үшін жөн Манасқа қызыққандар үшін соны сюжетін билсин окуясын билсин деген эмеде максатта шығардық улуттун көркөм рухунун туу чокусу болгон улуу мурасыбыздын урматына арналып манас үчилтеги жаш изилдөөчүлөрдүн жана манасчылардын көз карашында онлайн конференция өтті аға өлкөбүздөгү таланттуу манасчылар менен изилдөөчүлөр катышты бүгүнкү күндөгү кырк жашка чейинки жаш изилдөөчүлөрдүн жана жаш манасчылардын ошу манас эпосун мындан аркы изилдөөнүн актуалдуу маселелери багыттары ошондой эле манасчылардын бүгүнкү иш аракеттери жөнүндө ой талкуу иретинде өткөрүлүп жатат жусуп мамайдын варианты менен башка сагынбай саякбайдын вариантын башкача айтканда салыштырма типологиялык анализдеги мүнөздөгү талкуулар дагы докладдар дагы берилип жатат мааниси терең иш чарада мыкты изилдөөлөргө да орун берилди айтсак жаш илимпоз жанара өмүралиева манас эпосу менен гильгамеш поэмасына анализ жүргүзгөн ал эки чыгарманын тең баалуулуктарын айтып улуттук мамлекеттүүлүктү түзүү аны өнүктүрүү жана коргоо идеясына токтолгон мен бүгүнкү конференцияга манас эпосу жана шумер акаттардын гильгамиш эпосу боюнча салыштырма типологиялык анализ жүргүзөйүн деп катышып отурам бул менин алгачкы ишим бул киришүү болуп эсептелет мындан ары дагы терең анализдерди жүргүзөм деп ойлойм уюткулуу улуу элдин сыймыгы болгон манас эпосун аздектеп барктоону жаштарга үйрөтүү биздин максат дейт манас таануучулар алар улуттун дөөлөтүн төртүнчү декабрда гана эстеп бир күн менен чектелбей аны күн сайын баалоого тийишпиз дешет кыял шаршеева перизат куттубекова азамат жапаков ала тоо жыйырма төрт